Урматтуу калайык калк, урматтуу Баткен районунун тургундары, жалпы коомчулукка маалым болгондой, бүгүнкү күндө дүйнө жүзүн коронавирус пандемиясы муунтуп турган кез. Ушул коронавирус пандемиясынын алдын алуу, болтурбоо жана сактануу — бул ар бирибиздин милдетибиз. Бүгүнкү күндө Баткен районунун аймагында COVID-19га каршы эмдөө кампаниясы жүрүп жатат. Бул эмдөө кампаниясына сиздерди, Баткен районунун тургундарын, активдүү катышып кетүүңүздөрдү мен сиздерден суранып кетемин. Коронавирус пандемиясынын алдын алуу, болтурбоо, сактануу — бул ар бир жарандын милдети болуп калды. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан бекитилген алгоритмди сактоо, өздүк гигиенаны сактоо жана эмдөөдөн өтүү бүгүнкү күндө биздин ар бирибиздин парзыбыз болуп калды. Ошондуктан сиздерден бүгүнкү күндөгү жүрүп жаткан эмдөө кампаниясына активдүү катышып берүүңүздөрдү суранып кетемин.